Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Каратаев Мадамин Мусаевич маалымат бермекчи. Брифингди түз ободон ЭлТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭлТРдин Ютуб каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭлТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп, уга аласыздар. Анда эмесе, Мадамин Мусаевич, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу калайык калк! Мына акыркы, өзүңүздөр билесиздер, 10 күндө эпидемиологиялык абал курчуп, бул боюнча, ковид боюнча өтө абал оор болуп кетти. Эми мен бүгүн өзгөртүрүп, статистикага токтолбой эле, кандай иштер алып барылыш керек, кандай иштер алынып барылып атат, кандай элдерде маселелер көп болуп, ушул паникага түшпөш үчүн кээ бир ойлорду айткым келет. Биринчиден, эң негизги көйгөй бүгүнкү күндө үч маселе. Бул койкалардын жетишпестиги, эң негизинен Бишкек менен Ош шаарларында койкалар жетишпестиктен. Мына өзүңүздөр билесиздер, биз кечээ айттык, бүгүнкү күндө оор абалда ушул пневмония менен кайрылгандардын саны кескин өстү. Ошондуктан биз мына улуттук фтизиатрия борборунда 38 койка ачылган, ал жерде орун жок. 38 койка бүгүнкү күндө иштеп атат, 38 бейтап жатат. Эми бул жерде дагы бир нерсени, улуттук госпиталда, биз билесиздер, 4 күн мурда 100-120 койка ачылды эле. 120, бул Улуу Ата мекендик согуштун майыптарынын ооруканасы деп эсептелет, үч кабаттуу. Ал жерде бир күндө эле көп адамдар келип, кайрылуулар болуп, ал жерде толуп калып, андан кийин биз урология борборунда ачууга мажбур болдук. Урология борбору тез аранын ичинде ал жерде жаткан бейтаптарды жылдырып ачып, бирок ал жерде дагы бүгүнкү күндө абал мына 130, 150 койка десек, бүгүнкү күндө мына 89 адам жатат. Андан тышкары мына эртең менен дагы көпчүлүгү ал жерде келип атат. Бүгүн бизде 41 орун бар ал жерде. Анан кийин биринчи оорукана боюнча айта турган болсом, биринчи ооруканада бул соматический блок деп аталат. Соматический блок дегени бул терапия, неврология, эндокринология, кардиология борборлорунун негизинде биз 80 койкага эсептелген обсервация, ошол пневмония менен жатканга орунду ачтык эле. Бүгүнкү күндө 92 адам. Себеби туура түшүндүрүш керек элге, бул жерде биз бул жерде пневмония менен мурдакыдай баардыгын эле жаткызып, бир палатада алты сегиз болбой, алардын аралыгы сакталсын, азыраак адам жатсын деп туруп, ошого эсептелген эле. Бүгүнкү күндө бул жерде эч кандай коридордо анан мындай жаткан жок, 92. Биз дагы ал жерде кафедральный кабинеттердин эсебинен, анан кийин башка кабинеттердин эсебинен көбөйтүп, дагы көбөйтүп атабыз. Мына бүгүн бул биринчи клиникалык оорукананын хирургия корпусу бүгүндөн баштап иштей баштайт. Кечээ биз барып, ошол жерде өзүбүз контроль кылып, ал жердеги хирургиялык ооруларды улуттук хирургия борборуна жана Бишкек травматология ортопедия профилине карап туруп, биз ал жерде бөлүштүрдүк. Бүгүн ошол жерде биз 90 койкага расчет кылып, биринчи ооруканада внебольничный пневмонияга ачабыз деп атабыз. Андан тышкары, сиздер айтылгандай, Ганси деп аталат, бул аэропорттун, Манас аэропортунун жанында. Мына кечээ көрдүк, 200 койканы мурдагы күнү ачып, кечээ эле, бүгүн 60 адам жатты. Мына 140 орун бар, ал жерде 140 орун бар. Андан тышкары биз 400, дагы 600 койкага бул жерде эсеп болгон, дагы 400 койканы ачабыз деп, мына бүгүн эртең ал ачылат. Анан туура түшүнүш керек, кээ бирде биздерде, элдерде мындай түшүнбөстүк болуп атат: ой, Гансиге бар десе, жок, шаарда эле калтырчы, ай, кой, аяка барбайм деген маселелер болуп атат. Мен туура түшүндүрүп айтып кетейин. Туура, биз биринчи кезекте оор абалда көп болуп атат. Оор абалдагыларды биз ушул улуттук госпиталда, биринчи ооруканада калтыралы деп. Ушундай чечим кабыл алынып, орто абалдагыларды баардыгын ушул Гансиге жиберели дедик эле. Бүгүнкү күндө бул жерде эмне себеп болуп атат? Эң негизгиси мына концентраторлорду, искусственный вентиляция легких аппараттардын жетишпестиги. Мен туура айтып кетейин, бул жерде кайрылуулар болгон. Мына кечээ эле биз 57 концентраторду бөлүштүрдүк. Бөлүштүргөндө, мына билесиздер, бир эле ооруканага эмес, бөлүштүргөндө бул жерде жетпей калып атат. Анан мына айтылып атат, эмне үчүн Саламаттык сактоо министрлиги кайрылбайт бул боюнча деп. Бир канча кайрылуулар болгон. Мына өзүңүздөр түшүнүңүздөр, Россияда, бизде бүгүнкү күндө кислородный концентраторлор, ИВЛдер чыкпайт. Россия Федерациясында, Кытайда, башка мамлекеттерде өздөрү дагы мындай абалды күтүшкөн эмес. Ошондуктан биз, бирок Кудай буюрса, мына күтүп атабыз, Кытай Республикасынан бүгүнкү күндө ушул концентраторлор жана ИВЛдер келиши күтүлүүдө. Бул эгерде биз келип калса, каерге муктаж болгон боюнча аны бөлүштүрөбүз. Анан кадр маселеси мына кечээ турду, көтөрүлдү кадр маселеси. Көп, мына өзүңүздөр турасыздар, көп медицинский кызматкерлер дагы, врачтар дагы мына ооруп, биздин мына Саламаттык сактоо министрлигинин аппаратында дагы канча, мына 30% деп атабыз, 30% иштеп атат. Андан тышкары дагы ооруп жүргөндөр мына көп болуп атат. Аларды биз удаленкада иштегиле, мындай чыкпагыла деп, ушундай көп жүктүн, нагрузканын эсебинен эми адам адам экенин туура түшүнүңүздөр, бул жерде көпчүлүгү мүмкүнчүлүк болбой калып, аргасыздан анан үйдө отурганга же убактылуу ишке чыкпаганга мажбур болуп атат. Анан дагы бир нерсе, бул жерде тез жардам машинасы боюнча мен расмий кайрылып кетет элем. Урматтуу мекендештер, бул жерде тез жардам машинасы мына үлгүрбөй атат. 3950 кайрылуу болду. Мына кечээ 4000ден ашык кайрылуу болду. Бул жерде кээ бирде ошон үчүн жетишпегендигинин себебинен дагы биз мына Кубат Айылчиевич Бороновдун, Кыргыз Республикасынын премьер министринин тапшырмасы менен мына биз башка мамлекеттик органдардагы тез жардамды дагы алып, азыр биз биякта иштетип атабыз. Мына кечээ, бүгүн, Кудай буюрса, мына 15, кечээ 5 ошол машинаны алып коюп, бригада коюп, кошумча коюп атабыз дагы. Мына 50дөн ашык, андан дагы ашык жер жерлерде сураганда, каерде неблагополучный, благополучный региондордо, ал жерде дагы болгон нерселерди, азыр күчтөрдү бул Бишкекке, Чүйгө, Ош шаарына, Ош областына жумшашка мажбур болуп атабыз. Анан бул жерде дагы айтып кетейин, өзүңүздөрдү, эгер мүмкүнчүлүк боло турган болсо, өзүңүздөрдүн машинаңыздарда алып келсеңиздер, эч ким отказ бербейт. Мен расмий түрдө айтып кетип атам. Кээ бирде түшүнбөстүк болуп атат, жок, скорый менен келгиле дегендер. Эми ал жерде жетекчилер билген, кээ бир врачтарга ошондой маалымат жетпей калгандыр, аны да туура түшүнүш керек. Бирок бүгүн расмий түрдө айттык, ошол жерде дежурный врач болобу, кезектеги врач болобу, ушу бөлүм башчы болобу, баардыгына тапшырма берилди. Эгерде клиникасына карап туруп оор боло турган болсо, алар жаткызууга мажбур. Дагы бир нерсени айтып кетейин мен. Мына жеңил симптомдор менен же симптому жокторду биз үйүндө калтыргыла деп алгоритм чыккан. Ошол боюнча сиздер туура түшүнсөңүздөр, мына кечеден баштап адистер өзү чыгып атат. Мына памяткаларды, брошюраларды биз таркаттык. Биз эми колдон келишинче, мүмкүнчүлүккө жараша ушул илдеттен чыгып кетели деп Саламаттык сактоо министрлиги, органдар, өкмөт эми колдон келишинче аракетти жасап атат. Эми баардыгы эле өз убагында өз айткандай болуш кыйын экен. Ошондуктан мен ойлойм, кыргыз эли, кыргызстандыктар муну туура түшүнөт деп. Орусча айтайын. Рахмат. Суроолорго Кечирип коесуз, дагы бир нерсе. Урматтуу мекендештер, дары дармек боюнча мына акыркы убакта 2 күндө ажиотаж болуп, мына дары дармектер аптекаларда кымбаттайт экен, жетишпейт экен деген сөздөр болуп атат. Бул туура эмес. Бүгүнкү күндө дары дармектер ооруканаларда запас бар. Анан кийин аптекаларда биз мына кээ бир аптекалар, эми көпчүлүгү так бердиби, так бербедиби, маалыматтарды билбейм. Алар боюнча чоң компания, фармацевтический компаниялар боюнча бизде маалымат бар. Бүгүнкү күндө жетиштүү керек дары дармектер боюнча эч кандай мындай. Паника, ажиотаждын кылышы кереги жок. Мына эртең калбай калат экен, мен баарын сатып алайын бүгүн деген. Анан кийин мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мына премьер министрдин тапшырмасы боюнча антимонополия менен кошо Саламаттык сактоо министрлигине тапшырма берди, бааны көтөрүлбөш боюнча, чтобы ценорегулирование деп коебуз. Бул боюнча токтом боюнча жана шарт боюнча кошумча иштер алып барылып атат. Эч кандай мындай коопсузданууга же ушул кыжалат болууга эч кандай негиз жок. Орусча айтайынбы? Рахмат, кыскача. Кечирип коесуз, эмени да айтып коюш керек да, бир эки цифраны. Анан жаңы катталган учурлар, анан айыккандар боюнча айтып коесуз. Урматтуу мекендештер, тилекке каршы, 2020-жылы 30-июнуна карата республика боюнча 279 учур катталды. Негизинен Бишкек шаарында 182, Чүй облусунда 36. Анан бул жерде башка облустарга салыштырмалуу, мына Нарын шаарында, Ош шаарында бир учур, Ош облусунда бир учур, Нарын облусунда 10, Жалал Абадда 7, Ысык Көл облусунда 18 учур, Талас облусунда 15 учур, Баткен облусунда 7 учур. Бул деген биз баардык жерде, Кыргызстандын баардык жеринде бүгүнкү күндө катталып атат. Ошондуктан эч кандай мындай успокоение дейт, өзүбүздү өзүбүз мындай болду, биз жеңдик, мына тынч болду деп кээ бир жерлерде, мына эң негизгиси күйүп аткан, биз мына такай айтып келип атабыз, күйүп аткан мына Бишкек, Чүй, Ош областы, Ош шаары дедик эле. Бул жерде эч кандай мындай азайтырбаш керек, жоопкерчиликти дагы күчөтүш керек. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, мен бул жерде мына Ысык Көл облусуна кайрылат элем, Талас облусуна кайрылат элем, бул жерде мына Нарын облусуна кайрылат элем. Бул жерде баардыгыбыз бүгүнкү күндө күчтү азайтпай, тетирисинче күчтү топтоп туруп, ушул илдеттеги болгон чараларды аткаралы деп бирге иштейли дагы, анан алгоритмдеги жазылган нерселерди баарын аткарып, ушул илдетти жоюуга баарыбыз бир аракет кылалы. Уважаемые соотечественники, я хотел бы сказать сегодня, поменять чуть-чуть, значит, вот то, что у нас последние 4 месяца, больше 4 месяцев продолжается. Здесь я хотел бы остановиться, не по статистике начать, по ситуации, которая сегодняшний день есть. Эпидемиологическая ситуация остается тяжелой. Последние 10 дней, вы знаете, усилилась эпидемиологическая обстановка в плане того, чтобы резкое увеличение количества выявленных, значит, подтвержденных COVID больных и резкое увеличение больных с пневмонией. То мы говорим внебольничной пневмонии. Но там, здесь есть три момента. Первый — по койкам. Вот то, что раньше было койки, мы дополнительно открыли, значит, койки. Вот я скажу, в национальном госпитале на той неделе, 3 дня назад открыли, значит, 120 коек. Это называется больница или здание инвалидов Отечественной войны. Но в связи с тем оно быстро, значит, заполнилось, быстро, быстро. И кроме того, значит, позавчера мы, значит, открыли на 130 коек урологический корпус. Все это для внебольничной пневмонии. Но сегодняшний день там 89 больных лежат, 41 место сейчас свободно. Кроме того, значит, городская клиническая больница была открыта, где соматическое отделение на 80 коек, но увеличили мы в связи с дополнительным там открытием это, значит, коек до 90, сегодняшний день это 95 больных лежат. Кроме того, сегодня, вчера мы уже были на месте, сегодня мы открываем хирургический блок, это городской клинической больницы, тоже для больных с внебольничной пневмонией, там где-то 90 коек. Вот люди, которые, значит, пишут в плане того, чтобы те больные, которые там лежат, они продолжат лечение на базе Национального хирургического центра. По профилю мы распределили больных. И Ганси, это мы около аэропорта Манас, вы знаете, что там 200 коек развернуто. Вчера пресса, и я тоже сопровождал, они убедились, какие условия. Они сняли, вы, может быть, многие ваши видели, значит, на 200 коек. Кроме того, 400 коек мы готовим. Сегодня-завтра 400 коек там откроем. И надо правильно понимать, Тяжелая форма, сегодняшний день говорим, тяжелая форма, это в основном в национальном госпитале или городской клинической больнице. А средней тяжести и, значит, те, которые нуждаются в госпитализации, мы направляем, значит, в Ганси. Но это возникает второй вопрос по поводу автомашин скорой медицинской помощи. Я вам скажу, последние вот это 2 дня около 4000 вызовов. Вы представляете? Я уже говорил, значит, 33 бригады. Было 38, 36 бригад. Я сразу скажу, чтобы правильно поняли. Значит, многие медики болеют, поэтому бригады не выходили. Но вчера мы уже решили, дополнительно подключили силы, все бригады работают. Кроме того, спасибо, значит, ГКДО, что 5 машин выделили. Кроме того, многим государственным органам сегодняшний день мы готовим около 15 машин. Это они будут, значит, выходить как дополнительные силы для обслуживания по скорой медицинской помощи. Кроме того, воспользуясь моментом, официально я скажу, что если есть возможность, не дожидая автомашины скорой помощи, вы можете на своем личном транспорте привезти больного. Они примут. Были случаи, когда вчера мне ночью звонили, когда я главному врачу звонил, потом приняли. Это говорит о том, что многие руководители не доводят до дежурных врачей, до заведующих отделением, что этот вопрос мы взяли в контроль. Утром и министром был такой разговор, чтобы мы персонально будем звонить, чтобы люди все знали, независимо на какой транспорт, самое главное у нас клиническое, значит, течение и клиническое состояние больного. Я еще раз хочу сказать, много, значит, бессимптомные, легкое течение не нуждаются в госпитализации. У нас мы открыли, кроме того, в ОССМ, значит, консультативный центр, где проверяют сатурацию, это пульсоксиметр. Если там есть свой алгоритм, когда нуждается госпитализация, когда не нуждается. Но у нас есть проблема по обеспечению необходимым медицинским оборудованием, кислородными концентраторами, ИВЛ. Я сразу скажу, вчера тоже какие-то фейки, допустим, в Фейсбуке были сообщения, что они спали. Минздрав не спал. Это 2 месяца назад говорил потребность. Вы поймите правильно, в Кыргызстане концентраторы не выпускают. Мы в основном обращаемся в Российскую Федерацию, Китайскую Народную Республику. Много мы взяли гуманитарной помощи. Я, чтобы не было голословно, скажу и, воспользуясь моментом, хочу благодарить многих депутатов, наших предпринимателей. Они могли и бесплатно обеспечили наши лечебные учреждения ИВЛ-аппаратами, тестами и другими средствами индивидуальной защиты. Я хочу сказать здесь, действительно не хватает. Вчера 57 концентратов распределили. Кроме того, мы сегодняшний день снова анализ делаем, где меньше используется, где нет нагрузки, мы переводим, чтобы действительно по возможности использовать. Кроме того, медицинские работники тоже работают нагрузкой. Столько 3 месяца постоянно, не зная многие ни суббот, ни воскресенья, ни праздников, но многие болеют. Это тоже надо признать. Поэтому нам пришлось какая-то дополнительная сила подключать. И теперь я хочу сказать, что насчет лекарств. В последнее время в Бишкеке, рядом Бишкека, ажиотаж, что в аптеках, значит, не будет лекарств, давай закупай и так далее. Такого нету. Запас лекарственных средств я взял вот многие компании, крупные компании, поставщики лекарственных средств, они дали информацию, и есть запас. Не надо, значит, что панику, что много закупать лекарственных средств. Лекарственных средств на сегодняшний день хватает. Что касается, значит, дал задание правильно премьер-министр нашей республики Кубатбек Айылчиевич Боронов в плане того, чтобы и антимонопольный комитет, и совместно с Министерством здравоохранения контролировал, чтобы цены не повысились. Понимаете, воспользуясь моментом. В этом плане совместная работа будет продолжаться. Спасибо, Мадамин Мусаевич. Пару уточняющих я вопросов. Это не говорил по А, по статистике. Значит, я в двух словах скажу по статистике. К сожалению, сегодняшний день 279, значит, случаев подтвержденных. В основном город Бишкек 182, Чуйская область 36, Ошская область один случай, Ош, город Ош один случай, Нарынская область 10 случаев, Джалал-Абадская область 7 случаев, Иссык-Кульская область 18 случаев, Таласская область 15 случаев, Баткенская область 9 случаев. Я хочу сказать, воспользуясь моментом, не надо расслабляться. Мы говорили, в основном это получается Ош и Ошская область, и последнее время Бишкек и Чуйская область. Но, как видите по статистике, и в других областях, в Нарынскую область, допустим, вот Таласская область, Иссык-Кульская область, Баткенская область. Я воспользуюсь моментом, расслабляться не надо. Везде может быть усилен контроль, и мы должны выполнять те меры, которые направлены значит, по противодействию, значит, коронавирусу. Спасибо. И пару уточняющих вопросов. Получается, пациентов с легкой формой течения заболевания не будут принимать в стационар, они должны обращаться в местный ЦСМ, правильно? Да, я имею в виду местный центр семейной медицины. Они дадут консультацию. Кроме того, я хотел бы сказать, много нареканий на 118. Это значит, мы увеличили вчера по поручению, увеличили, значит, количество линий и будем увеличивать это совместно мере, значит, количество операторов. Они будут, значит, проконсультировать. В плане того, чтобы есть некоторые моменты, в плане, чтобы опытные специалисты, кадры, в этом плане мы работаем, чтобы по телефону, значит, консультировали. Легкая форма, если есть и памятки, мы разработали памятки, они будут розданы, где написано. И со вчерашнего дня наши специалисты, это по телевизору выступают, это инфекционисты, пульмонологи, значит, и другие врачи соответствующие, какие симптомы, как течение, что надо делать, какие меры надо принимать, как клиницисты они расскажут, что нужно делать. Рахмат. Эми ушул эле суроону кыргыз тилинде, мамлекеттик тилде кайталап койсоңуз. Урматтуу мекендештер, эгерде жеңил формасы боло турган болсо, сиздер бул жерде сиздер кайрылыңыздар ЦСМ 118-ди кызматына. Көп бүгүнкү күндө арыздар, көп даттануулар болуп атат. Туура, ал жерде жетишпей калды. Мен айттым канча этот кайрылуулар болуп атканын. Ошондуктан бул жерде 118 кызматын линияларын көбөйтүү боюнча мына кечээ дагы тапшырма алдык, ага чейин тапшырма алганбыз. Бүгүндөн баштап көбөйтүү боюнча ал жерде эч кандай көйгөй болбош керек. Андан кийин биздин бүгүнкү негизги максат, мына кечээден бери мына тажрыйбалуу пульмонологдор бүгүнкү күндө жетишпей атат. Мен ачык айтайын, ал жерде тажрыйбалуу пульмонологдор эми көпчүлүгү ооруп да калып атат өздөрү, анысы дагы бар. Биз операторлорду баардыгын мына тажрыйбалуу пульмонологдор менен алмаштыра албайбыз. Бул жерде бир врач консультация болот, колдоруна стандарт боюнча кандай суроолор болсо, кандай жооп бериш керек дегендер да берилген операторлорго. Ошондуктан анан кийин үй бүлөнүн медицина борборуна кайрылсаңыздар, алар чечсин, бул жерде жаткырууга болобу же үйдө эле жаткырышка керекпи, жаткыруу же үйдө эле дарылаганга болобу деп. Ошого көңүл бурсаңыздар, баардыгыңыздар, мен ойлойм, туура түшүнөсүздөр деп. Рахмат. Жана дагы бир суроо: что делать, если у соседа явные симптомы коронавируса, но он не обращается к медикам, при этом он не соблюдает режим самоизоляции, ходит на тои, в магазины и на работу? В то же время мобильная бригада не реагирует на сообщения соседей. Давайте, вот, понимаете, из-за этих случаев сегодня у нас идет массовое распространение. Вы скажите, значит, обратитесь, если мобильная бригада так не реагирует, у нас есть Минздравие, значит, штаб. Они сразу, каждый день я получаю, и министр, значит, получает, какие там вопросы, что к чему. Я официально говорю, 66 06 63, это городской телефон. Кроме того, 62 26 80. Вы напишите адрес, скажите, мы вместе, значит, соответствующими органами будем принимать меры. Так нельзя, если ковид плюс, и потом то, что вы говорите, не слушают соседи, на тои ходит. Вообще, мы же запретили вот это тои, массовые мероприятия. Не то, что больной. Давайте мы говорим, давайте мы уменьшим, не будем выходить по ненадобности из дома, не будем, значит, появляться, где вообще массовые мероприятия, они запрещены. Но здесь надо, я думаю, что давайте в индивидуальном порядке будем усилить, воспользуясь моментом, еще раз говорю, вы сами задаете вопрос, что на тои ходит. Значит, тои проводится, мероприятие проводится. Если сегодняшний день. Каждый человек, каждый житель города, каждый гражданин Кыргызстана не будет осознавать ответственность, что как надо соблюдать, чтобы не было дальнейшего распространения, тогда нам сложно будет только одним медицинским работникам, госорганам осилить эту проблему. Спасибо. И последний вопрос. Спрашивают статистику по летальным исходам за прошедшие сутки. К сожалению, у нас последнюю неделю, значит, 7 случаев по смерти. Это за последние сутки, да? Сутки. Республиканская клиническая инфекционная больница, два человека, два случая. Турецкая больница, один случай. Ошская городская клиническая больница, два случая. Клинический родильный дом, один случай, Джайылская районная больница, один случай. И по республике сегодняшний день, к сожалению, 57 случаев, это смертельных случаев. Спасибо. Я еще раз хочу сказать, воспользуясь моментом, мы говорим, что то, что в наших силах, мы будем делать, и крепитесь, держитесь, примите, значит, наши соболезнования. Спасибо. Также от имени Республиканского штаба и привлеченных сотрудников пресс-центра Республиканского штаба мы выражаем соболезнования родным и близким скончавшихся за последние сутки от коронавирусной инфекции. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Каратаев Мадамин Мусаевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭлТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЭлТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЭлТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.